Кандай бул жерде? Так, мынакей, татеге биз фирмабыздын атынан биз ишеним кат беребиз, буюрса, печатыбыз менен, буюрса. Иншалла, Кытай Эл Республикасында бизде бир ишенимдүү компаниябыз болот. Бул эже ошол жакта, буюрса, товарыңыздар закон түрүндө, ишенимдүү, канча миң долларлык товар оптом таштарыңыздар, буюрса, жетип келет. Жетип келет. Мына, буюрса, ошо ишениңиздер бизге, буюрса, баардыгы документация боюнча. Мына. Эң Осы документ боюнча келет, мынандай тас. Осы өзүмүздүн фирмага, міне. Мына печать, экинчи тарабына да басып берейин. Зекиров Далер Хамроевич, индивидуальный предприниматель. Мына, буюрса, бул Кытай Республикасына кетет. Биздин бир фирмабыз, мындайча айтканда, Кытайда кандай таш түрлөрү, товардын кандай оптом болсо, чалыңыздар, жазыңыздар, биз ишенимдүү алып келе беребиз. Акчаңыздарды 100% бербесеңиздер, 50 пайызыңыздар менен жеткирип, товарыңыздарды колуңуздарга тапшырып, баардыгы аман эсен, андан кийин сиздерге калган 50% акчаңыздар алсак болот.